Урматтуу бир туугандар, Ыйсанын сүйүүсү менен салам айтам. 23-Забур. Дөөттүн забуру. Жер жана анда болгон баардык нерселер, аалам жана анда жашагандардын баардыгы Теңирдики. Анткени ал жерди деңиздердин үстүндө негиздеп, дарыялардын үстүндө орноткон. Ким Теңирдин тоосуна чыга алат же ким анын ыйык жеринде тура алат? Колу жамандыкка барбаган, жүрөгү таза, жанын жеп карганбаган, жалган ант бербеген адам гана Теңирдин батасын алат, Куткаруучу Кудайынын ырайымын көрөт. Сени издегендер, сенин жүзүңдү издегендер ушундай, Жакыптын Кудайы. Дарбазалар, баш капкандар, көтөргүлө, түбөлүк эшиктер, калканыңарды ачкыла, даңк падышасы кирсин. Ал даңк падышасы ким? Ал кудуреттүү, күчтүү Кудай, майданда күчтүү Теңир. Дарбазалар, башка капканыңарды көтөргүлө, түбөлүк эшиктер, калканыңарды ачкыла, даңк падышасы кирсин. Ал даңк падышасы ким? Ал Теңир Себеот, даңк падышасы. Омин.